Туфейл ибн Амрин әд-Дауси. Дауыстық Амирден ұлы Туфейл. О жаратқаным, Туфейлге өзі қалаған белгіні ата қыл, көздеген мақсатына жетсін. Алланың елшісінің дуасы. Дауыстық Амирден ұлы Туфейл ислам дінінен мұрынқы сауатсыз доор деп аталчу мезгілден тартып, Дауыс ұрусының бейі болған. Арабтардың арасында өздерінің меймандостығы, жомарттығы менен атаға алысқа кеткен инсандардың бири қатары да таанылған. Анын үйінен тақыр мейман үзілчемес. Очоғында от күйгені, қазанында чүйгүндөлүп салынған ет борқылдап қайнаған. Дастарқоны кенен кесір жайылып, анын бети түрдүү даңға толғон. Келгендерге ешігі дайым ашық тұрған. Ач қалғанды тойындырчу, алсызға қайрат беріп, арқа жөлөк болчу. Жардам сұрап келгендерді жардамсыз қайтарбаған. Қолында болғанын аябаған кенен адам болған. Өтө ақылду, кичи пейіл. Арқанда алыс таштап ойлонған, қыры ақы киши. Анын өзіне ғана таандық, өзгөчө сапаты, жес таңдай чешендігі, сөзді аябай ыйық тұтқан сөзмөрдігі, сөзін жаман жақшысын, сыртқы ішкі маани маңызын талдағандығы, сыйқырлап қоя тұрған сөздерді да ажырата білгендігінде елі. Күндердің бірінде Туфейл Меккени Тихаманы таштап, Меккени көздөй сапар алат. Ошол мезгилде Меккеде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам менен Курайш элинин ортосунда каттуу күрөш жүрүп жаткан болчу. Күрөшүп жаткан тараптар башка жерден келгендерди мейли мейман болсун, мейли зыяратчы болсун, айтор өздөрүнүн катарын бир кишиге болсо да толуктоо максатында каттуу алып урушуп жатышкан. Пайгамбардын куралы дин менен акыйкат, Алланын жалгыздыгына чакыруу, капырлардын куралы бардык айла амалдар. Кандай жол менен болбосун пайгамбардын үгүтүнө бөгөт коюу, андан адамдарды четтетүү. Туфейл бул жаакташкан, эки тараптын талашкан нерсеси тууралуу кабарсыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө Мекке шаарына жеткенде гана маалымат алат. Ага чейин ал жөнүндө эч нерсе укпаган да билбеген. Меккеге жай оракат бара жаткан Туфейл шаардагы курч-кырдаалга аралашып калаарын ошол кезде оюна да албаса керек. Жашоосундагы унутулгус окуяны шаарга жеткен кезде башынан өткөрөт. Анда эмесе ошол кызыктуу окуяга сөз коногун берсек. Туфейл сөзүн мындайча баштады. Мен Меккеге жеткен кезде Курайш элинин атактуу бийлери алдыман тосуп чыгышты. Мага аябагандай жакшы мамиле жасап, ызаат сый көрсөтүп, Мекке шаарынын эң коо жасалгалуу үйлөрүнүн бирине коноктошту. Эртеси Курайш элинин атка минерлери мага мындай дешти. Эй Туфейл, биринчиден биздин шаарга куш келипсиң. Экинчиден биздеги кабарларды угуп жаткан чыгарсың. Уга электериңди айтып да беребиз. Ишенсең, азыр биздин абал оор. Атаны баладан, баланы атадан ажыраткан, ынтымактуу элди ыдыратып, бөлүп жарган, өзүн пайгамбар эсептеген арабыздан бирөө чыккан. Анын кесепети сага жана сенин элиңе тийип жүрбөгөй эле. Биз ошондон да кооптонуп жатабыз. Ошондуктан ага жолуга көрбө. Капысынан жолугуп калсаң, сөзүнө кулак төшөбө. Арин анын сөздөрүндө кандайдыр бир өзүнө тарткан сырдуу кудурет бар. Нары сыйкырдуу, нары таасирлүү. Туфейл сөзүн улантты. Аллага касам, алар бир топко чейин токтолбой, жаалданышып, биринин сөзүн бири эле качып, Алланын элчисин каралап, жамандап жатышты. Айтор ийилигип сүйлөй беришип, акыры жүрөгүмө ага болгон жек көрүү сезимин уялатышты. Ал жаман кишинин зыяны өзүмө, элиме жетпесе экен деп чочулай да баштадым. Аягында эгер ага жолугуп калсам, такыр сүйлөшпөйм деп жүрөгүмдөн чечим чыгардым. Эртеси таң аткан кезде Каабаны айланып, анын ичиндеги бут сөлөкөттөргө кудайчаларыбызды улуктап, жакшылык тилеп, ажылык милдетимди аткарууга сыйынуучу жайга келдим. Андоосуздан Мухаммедка жолугуп калбайын деп, кулагыма пахта да тыгып чыктым. Ыйык жерге таманым чөөр замат Каабанын жанында намаз окуп жаткан Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам көзүмө урунду. Анын сыйынуусу биздикинен башкача, өзгөчө экенин шарт эле баамдадым. Анын көрүнүшү мени өзүнө арбап жатты. Акырын жылып олтуруп, жанына кантип барып калганымды сезбей да калыптырмын. Алланын каалоосу экен, анын ажайыптуу сөздөрү кулагыма чалдыкты. Жер менен жексен болгур Туфейл, өзүң акылдуу,
Жаманды жакшыдан айырмалай билген адамсың. Сага ким тоскоолдук кылат? Угуп көр, таразала. Пайдалуу болсо кабыл аларсың. А эгерде болбогон сөздөрдү айтып жүргөн болсо, сени ким мажбурлай алат? Дедим ичимен өзүм жемелеп. Туфейл аңгемесин улантты. Алланын элчиси намазын бүтүп, үйүн көздөй жөнөгөнчө ордуман жылбай отура бердим. Ал кеткен кезде гана артынан акырын кадам шилтеп, үйүнө киргенде дароо артынан кирдим. Эй Мухаммад, сен тууралуу элдерден көп сөз уктум. Аллага ант берем. Алардын сөздөрүнө ишенгенимен кулагыма мынтип кебезди атыгып чыккам. Бирок Алланын каалоосу экен, сенин сөзүңдү уктурду. Сенин кармаган диниң жөнүндө билгим келди дедим. Пайгамбар сөздү машина келтирип, жагымдуу добушка жаңшап, кыска, ары нуска кеп курганы сезимиме өзгөчө бир толкундун илебин уруп, оюма ой демдетти. Мага Ихлас, Фалак жана Нас сүрөлөрүн окуп берди. Аллага касам ичем, ойлонуп көрсөм, мындай сөздөрдү, мындай кара кылды как жарган адилеттүүлүктү эч качан укпаптырмын. Ошондон кийин ага колумду сунуп, Алладан башка сыйынууга татыктуу зат жок, Мухаммад анын кулу жана элчиси деп күбөлүк бердим да ислам динин кабыл алдым. Ошентип мусулман болдум. Андан соң бир топ убакыт Меккеде ислам негиздерин үйрөнүп жүрүп калдым. Курандын кээ бир сүрөлөрүн жаттадым. Үйүмө кайта турганда күн келди. Эй Алланын элчиси, мен өз элимдин бийимин. Барарым менен буйруса, аларды динге чакырам. Ошон үчүн Алладан мага бир белги берүүсүн сенден суранаар элем, деп кайрылдым. О жаратканым, Туфейлге өзү каалаган белгини ата кыл. Көздөгөн максатына жетсин, деп пайгамбар дуба кылды. Мен киндик каным тамган жерге зуулдап жөнөп кеттим. Колоттон ашып, алыстан айылым көрүнгөн кезде маңдайыма бир жарык нур пайда болду. О Алла, бул жүзүмдөгү жарыктык белгини башка жерге орнот. Өз дининен чыккандыктан кудайчалар Туфейлди ушундай кылып жазалаптыр деген ой келишпесин дедим. Жарыктык нур камчымдын учуна пайда болду. Эл менин камчысына чырак таңып алганго дешиптир. Кийин билсем, аларды көздөй тоонун боору менен акырын бастырып бараттым. Биринчилерден болуп каарыган атам тосуп чыкты. Бүгүндөн баштап мен сенин уулуң эмесмин. Сен менин атам эмессиң дедим. Ай уулум, бул эмне дегениң? Деп атам аң-таң калды. Мен ислам динин кабыл алдым. Мухаммад ага Алланын зор мактоосу жана тынчтыгы болсун жолуна түштүм. Уулум, сенин диниң менин диним, деди атам. Андай болсо атаке, барып жуунуп тазаланып кел. Сага билгенимди үйрөтөйүн дедим. Атам жуунуп тазаланып жетип келди. Ага уккан көргөнүмдүн баарын төкпөй чачпай айтып бердим. Ал узакка ойлонуп олтурган жок. Дароо эле динди кабыл алды. Андан соң жубайым келди. Сенин төрт тарабың кыбыла. Кайда барсаң өз эркиң. Бүгүнтөн тартып сен менин аялым эмессиң. Мен сенин күйөөң эмесмин, дедим. Ага шашкалактап. Ал уккан кулагына ишенбей, ден дароо боло түштү да. Атам апам сага курман болсун. Бул эмне дегениң, деди. Экөөбүздү бөлүп турган нерсе ислам дини. Мен бул жаңы динди акыйкат деп билип, аны кабыл алдым. Сенин диниң менин диним, деди. Айтканың чын болсо, тур. Зуашшара суусуна барып жуунуп кел, деп буйрдум. Зуашшаранын каары балдарыбызга тиет деп коркпойсуңбу я? Деди сестие. Зуашшара менен бирге жерге жетип кетсең экен. Зуашшара жөнөкөй эле таш. Анын залалы да пайдасы да жок. Эч кимге зыянын жеткире албайт. Элден далдоорок барып, сууга чөмүлүп кел дедим. Ошентип аялым да динди кабыл алды. Эртеси үгүт ишин элиме жүргүзө баштадым. Бирок көпчүлүгү чечиле алышпай, тисерилип, моюн сунууга шашылышпады. Чакырыгыма жооп кайтарып, ынанган эң алдыңкы киши Абу Хурайра болду. Экинчи жолу Меккеге барганымда Абу Хурайраны жаныма ээрчитип алдым. Пайгамбарга кезигип амандашкан соң ал мага кандай жаңылыктар менен келдиң? Деди. Элдин жүрөгүн каптаган караңгылык тунарыгы чындык.
акыйкат нерсеге тоскоолдук кылып жатат. Дауыс эли Алладан жүзүн буруп, бузукулукка баш ийип, тоң моюндук кылып жатат, дедим. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам ордунан турду да даарат алды. Анан намаз окуду. Аягында колун бийик көтөрдү. Бул маалда Абу Хурайра кийинчерээк мындай эскерет. Ошол кезде пайгамбардын ошондой турганын көрүп, сестее түштүм. Чочуганыман жүрөгүмө үшүк жүгүрүп, дүкүлдөп соккону кулагыма даана угулуп турду. Дауыс элим жер менен жексен болуп, жок болот го эми деп чыйып ыйым чыкты. Туфейл сөзүн улантты. О жаратканым, Дауыс элин акыйкат жолуңа сала көр. Дауыс элин түз жолуңа түшүрө көр, деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дуа кылды да, мага кайрылып, элиңе барып алар менен сылык мамиледе бол. Исламга үгүттөй бер, деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Медина шаарына көчүп барганда, мен өз элимди ислам динине үгүттөп жүргөн элем. Арадан бир катар согуштар өттү. Бадыр, Ухуд, Казылган аң, Хайбар согушуна Дауыс элинен ошол маалда ыйманы күчөп, исламды терең түшүнүп калган 80 түтүн менен пайгамбардын алдына бардым. Ал бизди көрүп аябай кубанды. Ошентип Хайбар согушуна катыштык. Кармашта жеңишке ээ болдук. Түшкөн олжону пайгамбарыбыз башка мусулмандардын катарында бизге да өз үлүшүбүздү бөлүп берди. Ошондо Аллахтын элчисине: "Эй Аллахтын элчиси, бизди аскерлериңдин оң канаты кылып ал. Даңктуулар деген урааныбыз болсун", деп кайрылдык. Алла Таала мусулмандарга Мекке шаарын багындырган кезге чейин пайгамбардан жарым карыш алыстабай жанында жүрдүк. Меккени ээлеген күнага Амир ибн Хамам уруусунун Зулхаффан аттуу бүтсөлөкөттөрүн өрттөп келейин. О Алланын элчиси, мага уруксат бериңиз, деп кайрылдым эле. Ал мага уруксат берди. Мыкты чабармандарды тандап алып, атты камчылап учуп жөнөдүм. Жетээрибиз менен Зулхаффаны өрттөөгө кириштик. Качан анын каары тийип, чагылгандын соккусуна кабылып, эс акылдан ажырашар экен деп томолоктогон эл кобурап жатышты. Мен болсо: "Эй Зулхаффан, мен сенин кулуң эмесмин. Биз сенден мурун жаралганбыз. Мен сенин жүрөгүңө от койдум", деп обон салдым. Бул жалындуу от Зулхаффаны жүрөгүнөн өрттөө менен бирге Дауыс элимдин динге каршы келген эски каада салтын, туура эмес ишенимдерин бүт күйгүзүп өрттөп кетти. Баары ыйман келтирип, динди кабыл алышты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өлгөнгө чейин Туфейл анын жанында болгон. Мусулмандардын биринчи өкүмдары болуп, чынчыл Абу Бакыр дайындалганда, Туфейл уулун ээрчитип, эң алдыңкылардан болуп, ага ант берип, таазим кылган. Өзүн өзү пайгамбар жарыялап чыккан жалганчы пайгамбар Мусайлама менен болгон согушта Туфейл уулу менен биринчи катарда душмандар менен салгылашат. Алар ошол Ямама согушуна бара жатып, бир жерде түнөшөт да, Туфейл түш көрөт. Эртеси түшүн жолдоштарына айтып жооруткусу келет. "Кана кандай болгон түш экен, айтып берчи", деп кызыккандар да болот. Түшүмдө башым кесилген. Оозумдан бир ак куш учуп чыкты. Бир аял өзүнүн курсагына мени батырып атат. Уулум болсо мени чакырып жатат. Бирок ортобузда өтө алыс тосмо турат, дедим. "Жакшы түш экен, жакшылыкка", дешти көпчүлүгү. "Аллага ант берем", дедим. Менин түшүмдү мындай жоорудум. Кесилген башым, анын алынуусу шейит болом. Оозумдан чыккан куш, денемден чыккан жан. Курсагына батырып жаткан аял жер. Анткени баарыбыз эртелигеч анын кучагына барарыбыз анык. Шейит болуп өлөрүмө үмүтүм чоң. Мени чакырып жаткан уулум болсо, ал да мен сыяктуу шейит болуп өлгүсү келет. Бирок бул согушта ал өлбөйт. Балким кийинчерээк. Ямама согушунда пайгамбардын белгилүү сахабасы Туфейл болуп көрбөгөндөй эрдик көрсөтүп, кызыл кыргындын биринчи катарында өз ажалын табат, шейит болот. Уулу Амир оор жаракат алып, оң колунан ажырайт. Ямама жерине атасын, колун таштап, Медина шаарына кайтат. Аль-Хаттабтын уулу Умар, Алла ага ыраазы болсун, мусулмандардын өкүмдары болуп турган кезде Туфейлдин уулу Амир анын алдына кирип, Умар менен чогуу олтурган бир топ кишилерди көрөт. Бир аз өткөн соң Умар бардыгын дасторконго чакырат. Амирден башкасынын баары дасторкондун чекесине уй-мүйүз болуп олтура келишет. "А сен эмне келбейсиң эй Амир?" дейт Умар. "Же колуңдун жоктугунан тартынып жатасыңбы я?" "Ооба, уялып жатам", деп жооп берет.
Ошондо Умар ибн аль-Хаттаб: Аллага ант берем, кесилген колуң менен бул тамакты аралаштырбастан мен бул тамактан жебейм, анын даамын да татып көрбөйм деп кесе сүйлөйт да бир азга токтоло түшүп мынтип кошумчалайт: дене мүчөсүнүн кайсы бир бөлүгү бейиште болгон сендей бактылуу адам биздин арабызда жок. Атасынын өлүмүнөн кийин Алла жолунда шейит болуп өлүүнү Амир көп кыялданды. Ярмук согушунда Амир атасы сыяктуу биринчи сапта ажалды оозуна тиштеп, эч жалтанбай ажаан душмандардын адебин берип, аяосуз салгылашып жатып шейит болот. Шейит болгон ата балага Алла Таала ырайым кылсын.